Сооротуучу Кудай. 14-ноябрь. Дайыма кубангыла, Теңир менен кубангыла. Эгер сиз куткарылууну башыңыздан өткөргөн учурду эстесеңиз, анда албетте кубаныч келет. Бул гана эмес, башка дагы көп көз ирмемдер болгон. Ошол учурда сиз Кудай сизди кечиргенине кубангансыз. Ыйык жазууда сизге бир нерсе ачылганына кубангансыз. Жылдап көтөрүп жүргөн оор жүк үстүңүздөн алынып салынганына, жүрөккө тынчтык орногонуна кубангансыз. Мунун баары Теңирден келген кубаныч. Тилекке каршы, кээде тирүү ишеним дин катары кабыл алынып калат. Чыныгы кубанычты башка булактардан издеп калышат. Машаякчылыктын маңызы Ыйса бизди жараткан Кудай менен элдештиргенинде. Чыныгы кубанычтын, чыныгы канааттануунун жана бакыттын, тынчтыктын, ишенимдин, сүйүүнүн, эркиндиктин жалгыз булагы жараткан Кудай. Көпчүлүк ишенүүчүлөр муну менен макул болушат. Бирок Теңирден өз кубанычтарын табууга үйрөнүшкөн эмес. Эгерде бизге Кудайды таанып билүү кубаныч алып келбесе, жүрөктө толук канааттануу болбойт. Башка булактарды издей баштайбыз. Кудайдан кубаныч алалы. Аны таанууда кубаныч алганды үйрөнөлү.